Урматтуу Марат байке, мынакей, кенже кудагый, мына сиздерди ушу терең урматтап, бүгүнкү күнү ушу сиздердин тоюңуздарга «Жакшыга жанаш, жамандан адаш» дейт. Урматтуу коноктор, 3 мүнөт көңүл буруп койдуңуздар. Сиздер баардыгыңыздар каалоо тилегин айтып атканда, баарыңыздарга көңүл буруп отуруп. Урматтуу коноктор, Марат байке, кенже кудагый, мына сиздерди көрүп, ар бир мамилеге үрп адаты, салт санаасы ушундай эле кадыр баркы менен өзүнчө мамлекет экен да. Бүгүнкү күндө кыргыз мамлекетин ушу Марат байке, кенже кудагыдай үрп адат, салт санаасы баардыгы төп келишкен ушу мыкты адамдар менен ушундай мамлекет болуп келе атабыз да. Сиздерге таазим, таазим кыла тургандар, кол чаап коюңуздар баарыңыздар. Анан Марат байке, кенже кудагый, бул жерде отургандын баардыгы эле сиздерге тамшанып, кудай буюрса, ар бири өзүнүн түгөнүн айтып, биз да ушу Марат байкеге, кенже кудагыйга окшоп алтын той берейик деп баардыгы кырымда отур да. Кудай баарыбызга, ушул жерде отургандардын баардыгына ушундай Марат байкеге окшогон, кенже кудайга окшогон алтын той насип этсин. Баарыңыздар, Марат байке, сизди мен Марат бай аке менен экөөбүз 6 жыл чогуу иштештик. Ар бир кызматтын, мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлердин баары мечтасы ушу Марат байке болуш керек да. Анткени бүгүнкү күндө 75ке чыкса да, алдында ат салдырбаган, ушу район боюнча салык боюнча инспекторлор боюнча эң мыкты адис, мыкты ата, мыкты чоң ата да. Кудай баарыбызга насип этсин. Кенже кудагый Марат да ар дайым ушундай, кудай кааласа, 95, 85, 85, 95, 105, 115ке чейин сиздердин ушул жакшы алтын, бриллиант тойлоруңуздарда баарыбызды кудай насип этсин. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Биз сиздерге сыймыктанабыз. Сиздер үчүн ушундай жана ырым кырым кылып, биз да ушу сиздерге окшогон алтын той өтсөк, бриллиант той өтсөк деп, 95, 105 жылдыкта да, кудай кааласа, сиздер үчүн каалоо тилектер айтат. Рахмат балдарына, рахмат сага, Бактыбектин аке. Кудай кааласа, сүрөт той болуптур. Кудай буюрса, сенин балдарың да ушу чоң атасынын жолун жолдогон мыкты адамдардан болсун, ар дайым жакшылык болсун. Бакыян айыл өкмөтүндө, Айтматов районунда, Талас областында, Кыргыз мамлекетинде жакшылыктар, ийгиликтер көп болуп, кудай кааласа, мамлекетибиз өнүгүп, мыкты мамлекет жашайык.